Жаңы күн. Жаңы күн. Республикадан алынган жаңылыктар. Жаңы күн. Дүйнөлүк кабарлар. Жаңы күн. Учурдун актуалдуу темалары. Жаңы күн. Кызыктуу рубрикалар. Жаңы күн. Маданият жана шоу-бизнес маалыматтары. Жаңы күн. Сиз күткөн коноктор. Жаңы күн. Түрдүү викториналар. Жаңы күн. Бул жаңы адамдар. Фейсбуктагы кайсы жерден жанлы башталатат эле деп баштасам бүтүп калыш керек да. Кисин жакшы тартып алайын. Анда эмесе мындай сиздер мен боюм кичине келген деп аябай укмуш чоң столго отуруп коюп турсуздар. Кичине ыңгайсыз болуп атам. Ал үстөлгө кимдер гана отурган жок деп. Жакшы. Анан арине баягы сизди көрүп таасирленген, артыңыздан ээрчиген муун бар, окуучуларыңыз бар экен, мисалы үчүн. Азыркы тапта биздин эфирибизди угуп же көрүп калып, мындай ушул бир комузга кызыгуусу жаралып, мен да комуз чертсем деген бир ою пайда болгон болсо, аларга биринчилерден болуп эмне кеңеш берет элеңиз? Эмне кылыш керек мисалы үчүн? Мыкты эн аталарына Чолпон Мелисбековадай комузчу болуп чыгыш үчүн эмне кылыш керек? Мисалы үчүн бир өспүрүм дейли, тестие дейли, 7 жаштагы, 10 жаштагы бир бала. Чоң рахмат. Негизи эле ошол акыркы 2 жылдын ичинде чындыгында ошол саны көбөйдү, окуйм, кызыктым, мен дагы баштагым келет. Мен илгери окугам, ойногом, анан тыштап салгам, азыр кайра бир мындай менин көңүлүм пайда болду деген адамдар чындыгында көп, мага өзүмө да кайрылышат. Мага кайрылган адамдар, мага эгер ошентип кайрылып, чын дили менен окугум келет, талантыңды сыйлайм, аябай сенден сабак алгым келет деген адамдар болуп атат да, шүгүр. Болгон адамдарга мен жолум ачык, келиңиздер деп чакырам. Мына бүгүн мисалы мага ошентип жазган адамдарды чакырдым. Бүгүн азыр сиздерден чыгып ошол Мукаш Абдраев мектебине барам, ошол келип сабак алам деген эжекелерим дагы бүгүн ошол жакта мени саат 12 күтүшөт. Мен аракет кылам, ошол устатым мага берген билимди мен дагы өзүмдүн окуучуларым болобу, шакирттерим болобу, мен дагы ошол өзүмдүн билим менен бөлүшүп, үйрөтүп комуз өнөрчүлүгүнө кызыктырып окутканга албетте аракетимди жумшайм. Абдан жакшы экен. Мен ушул жерден сизге суроо бергим келет да, азыркы учурду жок, мен эмени билем, жаштар маршы менен Токтогулдун
кирбесин. Мен да илгери өткөн заманда барып келгем дегендей, ал кезде 20 жылым болчу, пионерлер советтер союзу болчу деп. Айта кетсеңиз, ушул азыркы учурда ушул сахна чөйрөсүнө аралашканда комуз менен жүрүү азыркы учурдагы заманда дагы көп кызыктуу мүмкүнчүлүктөр башкачалар көп болуп атпайбы? Ошол учурда салттуу музыка менен жүрүү, алар менен теңтайлашуу оор эмеспи? Оор болсо кандай жактар бар? Жеңил болсо кандай жактар бар? Ушул жагына токтоло кетсеңиз. Салттуу музыка деген бул биздин ата тегибизден келе жаткан, биздин каныбызга сиңген музыка. Биз аны деген ата бабаларыбыз бизге калтырып кеткен муундан муунга берилүүчү музыка эмеспи? Биз албетте ошол биздин залкар комузчуларыбыздын чыгармаларын эч кандай бурмалабай туура так чертип өзүбүздөн кийинки муундарга калтырып кеткенге дайым аракет кылабыз. Мен анын үстүндө дагы иштейм. Ошо заманбап чыгармаларды ойноп кетсем эле эч качан мындай ой пайда болбош керек да, бул болду, ошол заманбап музыкага кетип калды, кетип калды депчи. Мен андай кылбаганга аракет кылам. Мен дайыма ошол эки нерсени бирге алып жүргөнгө аракет кылам. Биздин салттуу музыкаларды дагы дайыма ойноп келем жана ошондой эле мындай жаштардын табитин дагы карап мындай унутпайсам да, унутпаш керек экен. Ошол себептен жаңылануу бул музыканттарда негизи эле изденүү болушу керек. Музыкант болгондон кийин изденүүнүн үстүндө жүрүш керек дегендей, ошол себептен мен ошол заманбап чыгармаларды дагы бирге алып кеткенге аракет кылып турам да. 705-00-10-29 ватсаптан билдирүү узатыңыздар кызыктуу суроого. Бизде белек бар, кинотеатрга барып келесиздер. Ал эми бизде бүгүн конокто мына ушул комузчулук өнөрүн өтөлүнө чыгып элге журтка кичинекей комузчу кыз деген бир жакшы атка ээ болгон Чолпон Мелисбекова бар. Изденүү деген жөнүндө айтып калдыңыз Чолпон өзүңүз. Мисалы үчүн баягы бир чекке жеттиңиз, үйрөнчүнү үйрөндүңүз, керек болсо азыр өзүңүз эжеңизден, ири эжеңизден алганды кайра кичинекей муундарга, жаш муундарга берип атыптырсыз. Өзүңүз ошол изденүүдө эмнелерди колдоносуз? Мисалы келип туруп баягы үйрөнчү баардыгын үйрөнүп бүткөндөн кийин изденүү кай жакка бет алды, кандайча изденип атасыз бүгүнкү күндө? Ушул жерден айтып кетсем, бул күнүнчү чеги жок, музыканын деги эле чеги жок дегенде, мен бир да определенный бир чегине келе элекмин деп айтсам болот. Мындан ары дагы өсчү, мындан ары дагы үйрөнчү нерселерим өтө көп. Алдыда дагы мен билбеген нерселер бар, мен үйрөтүп атып өзүм да үйрөнө турган нерселер көп дегендей. Мисалы заманбап чыгармаларды эмнеге ойнойсуң? Бул музыка деген ошо башка чет мамлекеттеги адамдар менен дагы бир мындай кандайдыр бир жакын, тилди билбесек дагы музыканын тили аркылуу ошол башка биздин коңшулаш мамлекеттерибиз менен, ушундай эле алыскы океандын ар жагында мамлекеттер менен да биргелештирет экен, жакындаштырат экен дегендей, бул аябай жагымдуу. Ошол себептен дагы ошол жактын чыгармаларын көбүрөөк ойногонго да аракет жасайм. Изденгенде изденүү өзүнөн өзү келет, илхом болуш керек да. Ошон үчүн дайыма музыканттарга ушундай сөз айтат да, эч качан илхомуң жоголбосун, каалооң, изденүүң жоголбосун депчи. Илхомуң болсо ар тарапты ойлойсуң, ар тараптуу музыкаларды ойногуң келет. Ошондой эле биздин комузга джазды кантип ойносо болот деп, бул эч кимдин оюна келбеген нерсе да. Ошол менин кесиптешим Эламан экөөбүз ойноп жүргөндө, ошол Эламан аябай жакшы көрчү, Чолпон кел джаз ойнойбуз депчи. Мен дагы джаз болот экен, кантип деп мен дагы сомнение болуп жүрүп, анан кийин менин жолдошум, көбүнчөсүн ошол биздин чыгармаларды менин жолдошум тандап, ошол бизге мындай жол көрсөтүп турат да, магачы моуну ойнобойсуңбу деп. Анан мага ушундай бир классикалык чыгарманы бергенде, ушуну комузга салчы дегенде, мен башында жүрөгүм түшөт, кантип ушуну, бул мүмкүн эмес деп айтам. Бирок мага ушундай бир мындай ишенич өзүмө алып келди да, ойной аласың, колуңан баары келет, кыласың, жасайсың, салып көрчү, жөн эле аракет кылып көрчү деп айтканда, түндө отурасың, эч ким жокто, акырын болгондо, буга дагы бир мындай неме керек да, учур керек, учур керек, анан пространство да ошондой болуш керек, тынч, эч ким тоскоол болбош керек. Анан ошентип отуруп акырындык менен келет экен, колуңан келет, жасайсың, баардык нерсени жасаса болот экен деген ишеничти мага сиңирди жолдошум.
ошондон улам акырындык менен жасаса болот экен, баарын кыла алам, жасай алам деп отуруп ошентип акырындык менен хиттерден классикалык чыгармаларга дагы азыр басым жасасамбы деген оюм бар. Бирөөнү угуп көрбөйлүбү анда? Анда эмесе мындай кылбай эле, анда биздин угармандар болсо мындай байланышка чыгыш үчүн мен азыр анда хит чыгармалардан бир аткарып көрөйүн, алар болсо табышсын, таап көрсүн, таап көрүшсүн. Жакшы, урматтуу кадырлуу, бизди угуп аткан жана бизди көрүп аткан асылдар, анда Чолпон Мелисбекова азыр ойнойт. Мына ошол хит чыгармаларды биздин татынакай үч колгообузга салат. Кимди ким таап алса, анда узатыңыздар. Биринчилерден болуп узатканды биз тим койбойбуз. Жанагындай сиз айткандай белеңиздин бересиз да, киного жүрөбүз. Тилимден эле учунда турат деген экен. Ошо тилимдин учунда тура турган чыгармалардан кантип табабыз? Жылдызбек, сен таптыңбы? Жакта бир угарман жазыптыр, биринчисин таптым дейт, акча жөнүндө беле дейт. Мани мани моней моней деген ыр беле дейт. 15:44 деген сундар менен айтат экен. Чалуу эме мүмкүнчүлүгү да бар да э сиздерге? Биздики көбүнчө смс аркылуу, смс жана онлайн, мындай онлайн билдирүү аркылуу. Көрдүңүздөр, мынакей музыканын чеги жок экендигин алып туруп ушундай биздин комузга салып салды. Аябай таң калдым. Өлө жакшы көрүнөт экен, сонун угулат экен, сонун угулат экен, көрүнөт экен. Анан да бир нерсеге таң калдым, кылга таң калдым да, кылдар байкуштар бири бирине төрт толгону он айланып кетип атышы. Эмне кылбайсам дагы деппи? Менин эмнем бар Чолпон экен. Бул кичинекей мындай чыгармаларга ал эми кыргыздын жана кол ойнотмо күүлөр ойнолсо кылдар таптакыр көрүнбөй калат. Колуң кошо көрүнбөйт, колуң ойнотулот, анда кылың көрүнбөйт. Анан кыргыздын күүлөрүн чертип жатканда тактеке деген да жакшы бир өнөр бар. Бул жагына кандайсыз? Жок, мен бул жагына андай нерсени аткарып көрө элекмин, андай жагыма аткарып көрүңүзчү. Анткени ким бар эле коомузчу бизде? Жылдызбек ушундай бизде Нура катып ойночу, андан башка Нура катып ойночу. Азыр кылыяка Айнура, Айнура эже Бердигулова, Бердигулова Айнура эже кылыяка кылыяк менен чогуу ойноп келатат. Тактеке деп ырдап дагы ушу аябай жакшы көрүнөт чындыгында. Бирок коомузу менен жакшы, биз кичинекей сөздө көрүнүп калыптырбыз да, коомузга жакшындай сезиле берсин күтөбүз. Жашсыз, айттыңыз өзүңүз, көп нерсени үйрөнөм деп. Тактекенде үйрөнүп калыңызчы. Баягы илгери бир акын жазган экен, кайран ушул кекиртек кыйла жерге секиртет депчи. Анысы карагандай биз баягы муну жакшы жагына айландырып туруп бир суроо кылалы. Кайран ушул легендарлык комуз канча жерге сизди секиртип алып барып келди, канча өлкөлөрдү көрүп келдиңиз, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Чоң рахмат, кудайга шүгүр, аябай. Анан ал жакта дагы аябай башкача кабыл алышты болуш керек, кандай кабыл алышты? Албетте, ошол суроо көп келет да, чет жакка чыкканда комузду кандай кабыл алышат депчи. Биз деген мисалы мынтип ойлочук да, чет жакка чыкканда оңой менен элди таң калтыра албайсың, көбүнчө кол ойнотуу эле чыгармаларды ойной бериш керек. Аларды ошол чындыгында кол ойнотуу чыгармалар аяларды аябай таң калтырат. Бирок деген биздин салттуу музыка дагы
кыргыздын бийлерин, кара күлөрүн ойносоң дагы аларга өтө мындай жаңылык да алар үчүн дагычы, жаңылык, жаңы аспап, жаңы чыгарма, жаңы ошол үч кылдуу беренеси жок аспапта ушундай музыкалар чыгып атканы алар үчүн аябай жаңылык болот. Биздин могу акыркы сапарларыбыздын бири ага комшулар ансамбль менен ошо Кытайга барып атканда биз ойлогонбуз да, эми Кытайларды таң калдырыш, оо алыско биз алар бизди таң калдырышат деп. Бирок ушунчалык биздин ансамбльда 14 бала эмгектенет, ошо көп балдар болуп барганбыз. Анан ушундай устатыбыз даярдаганда бизди бир чыгарма эле эмес, бир чыгарманын ичинде бир нече чыгармаларды камтып туруп курама күү жасаганбыз. Кара күүдөн баштап туруп анан кол ойнотуу күүлөрү менен бүтүргөн болчук да, ушундай таң калышып туруп алып кол чабышып чыкканда дагы тим эле мындай өздөрүнүн эмоцияларын чыгарышып билгизген да бизгечи, аябай жакшы кабыл алышкан болчу, жактырган болчу, анан таң калышкан болчу. Өздөрүнүн кудай берген ичке көздөрү таптакыр болуп калды беле, сиздерди көрүп кубанган. Чындыгында чет мамлекетте өтө жакшы кабыл алышат. Мен Европа мамлекеттеринде айта кетсем, ушул Польшада, Румыния, Болгария, Молдова мамлекеттеринде болгонмун. Жакынкы эң акыркы сапарыбыз бул Франция менен Германия болду. Ал эми кичинекей кезибиз. Дубай, ошол Дубайга жетпей жүрөмбү? Ошо банальный шаарларга жетпей жүрөмбү? Ошо эң биринчи сапарым ошол Москва шаарына болгон. Декадада чоң театрда чоң эң симфониялык оркестр менен аткарган чыгармаларыбыз мен үчүн да чоң таасир калтырган. Анан кийинки сапарларыбыз ошол Америкага, биздин коңшулаш мамлекеттерге, Казакстан, Өзбекстан, Таджикстандарга болгонбуз. Кытайда бир нече жолу болгом, Польшада бир нече жолу болгом. Айтып отурсак, Кудайга шүгүр, спасибо. Узун өмүр. Паспортумда бет калбай калды деп ошол өнөрдүн артынан көптөгөн жерлерди кыдырып, эл таанып, достоп, э? Достоп, жакшы бир мындай өзүмө жашоодогу мындай жакшы таасирлер мотивация болот. Ооба. Жаратуучулук жагы кандай болуп атат? Жаратпандык жакка да көңүл бөлүп атасызбы? Мисалы үчүн башында үйрөнүүчү болосуз, анан өздөштүрүүчү, анан кайра үйрөтүүчү, анан жаратуучу дегендей. Өзүңүз бир жараткан күүлөр кандайдыр бир мындай экен да, мисалы күү жаратып жөн эле отуруп отуруп өзүңө келген, оюңа келген нерселерди ойноп кое бересиң. Бул жөнүн жок эле ойноп жаздырып коюу эмес. Күү деген бул кыргызындын улуттуу мамиле кылыш керек. Улуттуу мамиле кылыш керек. Мен албетте өзүмдүн кийинки муундарга өзүмдүн дагы жакшы чыгармаларымды калтырганга аракет кылам, жасайм. Бирок азыркы учурда ага дагы шык керек экен, ага да талант керек, ага дагы өзүнчө бир кандай десем эмгектениш керек албетте. Ар бир нерсенин өзүнүн убакты болот экен деп ойлойм. Азыркы учурда мен эми аткаруучу болуп элге өзүмдүн талантымды тартуулап атсам, кийинчерээк мен чыгарма жазып, күү жазып, нота бетине түшүрүп шакирттериме калтырам деген ишеничим бар. Бирок азыркы учурда мен биринчи дегенде ошо комузга, күүгө эмес, оркестрга жазып көрсөмбү деген негедир ошондойго мындай менин көңүлүм тартып атат да. Оркестрга кичинекей чыгарма кылып баштап туруп, анан кийин акырын менен өзү убагы келгенде чоңураак чыгармаларга өтөм. Азыр 25 деле экен да жылдыз. Ооба. Бизге келгенче дагы бүдалайды жаратып коет. Кичинекей балдар үчүн эмгек жаратсаңыз деп сурана кетели жылдыз бе? Алдыңкы 10 жылдык түшүмдүү жылдардан болсун деген тилегибизди билдиребиз. Анан сен ыр жаз, оон жаратсын. Кичинекей балдар. Баягы кыргыз күүсүнүн тарыхы дагы аябай чоң, легендардык инсандардан түзүлөт. Кимдерден көбүрөөк таасирленесиз? Кайсыл автордун чыгармаларын ойноо сизге ушунчалык ырахат тартуулайт? Билесизби, биздин ушунчалык залкар комузчуларыбыз, виртуоз комузчуларыбыз, ар кайсы композитор, ар кайсы биздин залкарларыбыз өзүнчө бир уникалдуу да. Мен мисалы ар кайсы залкар комузчулардын ар кандай чыгармасынан рахат алам. Мисалы Ыбырай Туманов комузчубуз өзүнчө бир чыгармалары бир башкача, мындай ювелир менен салыштырып койчу да чыгармалары.
чыгармаларында көптөгөн флажеттар бар, кооздуктар бар, кооздугуна көбүрөөк көңүл буруп жазылган чыгармалары, мындай кара күйлөр көп. Анын чыгармаларын өзүнчө анын чыгармаларын ойногондо өзүнчө бир рахат алып, бир мындай сонун нерсени элестетип ойногон келет. Ал эми Атай Огонбаев комузчубуз, Алкар комузчубузду алсак, ал көбүнчө виртуоз комузчу катары бизге кол ойнотту. Кол ойноткон жака өтө ушунчалык залкар адам болгон. Ошол Москвага декадага барганда ал адам бутуна бычакты сайып туруп, бычак менен ойногон экен деген тарыхта тарыхы бар да. Ушундай виртуоз адам болгон экен. Анын чыгармасынын көбүнчөсү ошол кол ойнотма жанрында чыгармалары. Анын чыгармаларындагы өтө жакшы көрөм. Мага жакыныраагы ушул Атай Огонбаевдин чыгармалары деп айтсам болот. Өзүм ошол кол ойнотуп эл менен мындай бир Байланышта болгонду жакшы көрөм. Ойнотуп мен дагы элге мындай өзүмдүн жүрөгүм менен ойногонго аракет кылам. Ошондо дагы элге жетет деп ишенем да. Ошо ал эми мен баардык композиторлорду, баардык залкар комузчуларыбыздын баарын жакшы көрөм. Ар бирин өзүнчө сүйүп угам, ойнойм. Карамолдо Орозов атабыздын чыгармалары дагы бул өтө татаал чыгармалар, кара күйлөр. Аларды дагы өзүнчө сүйүп бир ушундай неме болот да, өзүңдүн мүнөзүңө жараша бир туруп ушундай Карамолдо Орозовдун чыгармаларын ойногон келет. Жан дүйнөңүзгө жасап, ойчул мындай ойго кирип кетесиң. Бир туруп ушундай шаңдуу күйлөрдү ойногон келет. Ушундай мындай сезимдер болот. Албетте кыргыз күйлөрүнүн ичинде философиялык көптөгөн ойлор, жашоолор, тагдырлар камтылганда тили жок үйрөткөн э Жылдызбек э. Тили жок айтып берген бизге. Бул жерге келген билдирүү бар экен. Мен түрк тилинен которуп айтайын. Мен бул кыздын сүйлөгөндөрүн жакшы түшүнбөсөм дагы, бирок талантына аябай таасирлендим дейт. Түркиядан жазып аткан угарманыбыз бар экен. Чоң рахмат. Азыр эфирден угуп эле таасирлендиби же угуптур? Ооба, эфирден угуп бизде көрүүгө мүмкүнчүлүк бар азыркы тапта Facebook'тан жана YouTube'тан дегендей. Саламатсызбы Чолпон айым? Сиз ийливой музыканы комузга салып кете бересизби деген суроосун жазыптыр биздин угарманыбыз. Чоң рахмат. Эми ийливой музыка. Кандай жооп бересиз буга? 77-31. Эминемде музыкалар десек. Рэптен башкасын ийливойун салып кетер. Тамаша албетте бүт нерсеге убакыт керек. Ал музыканы биринчиден музыка менен таанышышың керек. Музыканы мен мисалы биринчи жолу угуп аткан болсом, музыканы таанышып, музыкасын кулагыма сиңирип туруп, анан бир нече убакыт мага сарпталат, андан кийин барып жүрөм. Ал эми бул музыканы угуп жүргөн болсом, ошол замат эле ийилип кетишим мүмкүнмүн да. Келиңиз анда дагы бир жакшы күй угалы, кара күй деп калдыңыз, кара күй чертип бересизби же кол ойнотуп бересизби? Келиңиз кыргыздын күйлөрүнөн ойноп берейин, анда эмесе ошол Шеркулов атабыздын жүрөк толкуйт деген чыгармасын бир жүрөгүңүздөрдү толкутканга аракет кылайын анда. Thank you.
келди. Күл терип келиш керек, күл. Оо, жаз болгондо эшке чыгып бүктүгүнө кызгалдак сууп келип берет элек. Жашын жалбырак деп койду. Суроолор бар, соңку суроолор катары кабыл алалы, убактыбыз аз калды. Сизге узаталы. Саламатсызбы? Сизди аябай жакшы көрүп тыңдайбыз. Чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Үй бүлөңүз жөнүндө айтып берсеңиз, дейт жолдошуңуз барбы деген сурооңузду аткан. Оорманыңыз кийинчерээк кошулуп калган көрүнөт, 34-02 деген сандар менен аяктаган. Келиңиз, чындап эле кайда жерден кызысыз, канча бир туугансыз, үй бүлөдө башка коомсуз жеткендер барбы? Анан өзүңүздүн жеке үй бүлөңүз жөнүндө айта кетиңиз. Чоң рахмат. Өзүм Чүй облусунун Кара Балта шаарында төрөлгөм. Бөбөгүм бар, иним бар. Эки бир тууганбыз. Эң жөнөкөй үй бүлөдө төрөлгөм. Эч кандай музыкант туугандарым дагы, ата-энем дагы жок. Бирок мен ойлойм да, эгер ата-энемди убагында ата-энемдин ата-энеси ошол музыка чөйрөсүнө берсе, эң мыкты музыканттар болуп чыкмак болуш керек деп. Себеби дегенде ал кезде деген эң кыйынчылык учурлар болчу. Ошол финансылык жактан ата-энеси кыйналганынан ата-энем жөнөкөй интернаттарда окуп калган. Апам жөнөкөй военный тарабында иштеген, аскер кызматында. Жөнөкөй аскер. Жөнөкөй аскер кызматында иштеген. Атам болсо, мугалим, сабактардан берет. Азыркы учурда ошол өзүнүн айылында өзүнүн кичинекей мектеби бар, чакан ошол жакта өзү мугалим, өзү директор, өзү ошол кичинекей балдарды өстүрүп чоңойтуп келе жатат. Ошондой өтө таланттуу музыканттар чыкмак го деп ойлоп коем. Себеби дегенде атам жатып алып кээде ушундай бир ырларды ырдаганда мындай жүрөгүң зырт этишет да, аябай мындай сүйүп угам. Апамдын дагы ырларын ырташат, өздөрү мынтип той топурларда отуруп ырдап калышат, сыздатып эле сонун кылып. А бирок туугандарымда эч кандай музыканттар жок тилекке каршы. Эми чыгат. Мүмкүн азыркы учурда үй бүлөлүүмүн жолдошум бар, бир уулум бар. Тоңдун келини улум Бөкөнбаев айылында ушактын келинимин, өзүмдүн жолдошум Жоодар, бир уулум бар, Алим, 4 жашка келип калды уулум. Азыркы учурда ошол телевизордон биздин жанагындай клиптерди берип калса, же болбосо мен үйдө отуруп, колуңуз менен отуруп займаться этип калган учурларым болгондо, балам өзүнүн гитарасын алып чыгып алып, аябай ушундай бутуна жанагындай жаздыкты алып келип коюп алып, мени турагандагысы да ал бутуна коюп алып, ушундайынан берилип ойноп, анан аа деп созуп ырдап калат да. Ошонткенде мен тамаша катары, ай балам да ырчы болот го, музыка болот го, катуу күчтүү десем, атасы только не это дейт да. Жок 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 жок, жетишет бир үй бүлөгө бир музыкант дейт да. Тамашалап ошентип күлүп калабыз үйдөн. Мүмкүн балама дагы ошол кандайдыр бир өткөн окшойт да. Кандай чөйрөдө болсо, жок өтөт да. Кандай чөйрөдө апасы курсагында жүргөндөр чертип жүрсө, ошо комуштун күлөрү менен чоңойсо ичинен, анан төрөлүп алып да азыр угуп атса, анан ишенебиз, сизден да ашкан мыкты комузчу болсо керек. Соңку суроо алдындагы бир суроо кылалы, анда баягы жашообуз азыркы тапта шаң шөк өтү, той топуру жок, өтпөй калбадыбы? Баягы коммерциялык багытта жакшылыктарга барып кызмат кылып жүрсөңүз керек. Ошол жаатын дагы айта кетсеңиз, мисалы сизди бир татынакай жакшылык ээси келип туруп биздин салтанатыбыздын көркүн ачып берип кетти деп чакырчу болсо, эмне кылыш керек? Кайда кайрылыш керек? Сизге кайрылыш керекпи? Жоодар мырзага кайрылыш керекпи? Сага кайрылыш керекпи? Чоң рахмат. Мен көбүнчө өзүмдү мындай ошол коммерция жаатында эмес, той жаатында эмес, өзүмдү ошол көбүнчө чоң сахна жаатында көргүм келет. Профессионалдуу чыгармаларды аткарып, ошол кыргызымдын желегин желбиретип, чет мамлекетке барып, Кыргызстандын атынан ушундай бир чоң деңгээлдерде негизи ушундай каалоом ушундай да. Бирок той топурлардагы кыргызымдын бул жакшылыгы, мен аябай кубанам ушундай чакыруулар болуп атканына, болгонуна. Албетте чакыруулар болот, болуп турсун. Бул менин өмүрлүк жолдошум, менин менеджерим болуп, мени азыркы учурда колдоп келаткан. Ошол суроолор боюнча баардыгын ошол жолдошум чечет. Жолдошума кайрылсага болот. Мен жалгыз гана чыгармачыл жагында. Бирок бир жагынан туура. Туура. Жолдошумда ошентет да, сен чыгармачылыкты эле ойлон, калган эки жаатты бирдей алып кетиш болгондо баягы
чыгармачыл кишини аксап калышы мүмкүн. Мен өзүм ошондой адамдын да бирдекем да энем. Болсо болду, болбосо жок. Мен болбосо жок деп ойлойм да, кетип калышы мүмкүнмүн. Ал эми жолдошум болсо ошондой эмдей. Максатты койду, ошого жетиш керек, жасайсың болот деп ушинтип камчылап турат турбу, э? Ошондой адам болушу керек. Чыгармачыл жактан камчылап турган жакшы, физикалык жактан эмес, э? Туура. Кошулабыз буга. Келиңиз анда, эркин микрофон. Не суроо сурабай калдык биз? Эмнени айтайын дедиңиз эле? Сиз менен убактыбыз батыл өтүп кетти. Ошо кээ бир коноктор келген да мынтип кылсын. Биз таялданып атканбыз. 5 күү жөн эле чертип коебуз да. 5 күү эмес, бир 2 эле күү чертип коебуз. Мен дагы ошо мен дагы көбүрөөк дагы маектешебиз деп үмүт кылгам, бирок дагы да бар алдыда Кудайым буюрса. Азыркы учурда ошол жеке иштеп аткан учурум, анан кийин ошол биздин дейм да, грек чыгар грек композиторун Яни деген, бул баарын музыканттарга белгилүү болгон композитор бар, абдан заманбап композитор, ошонун чыгармасын комузга иштеп чыккан болчумун. Акыркы учурда ошого азыркы учурда клип тартып аткан учурубуз. Канча мүнөттүк? 6 мүнөттүк чыгарма, 6.5 мүнөттүк чыгарма. Бирок деген мындай да, бул чыгарма деген на основе импровизация, көбүнчө жерден ушундай импровизацияларды жасап кызыктуу. Андан сырткары мен өзүм 2008 жылы профессионалдуу түрдө бий менен да машыккан болчумун. Анан кийин кандайдыр бир учурлар менен ошол өзүмдүн мүмкүнчүлүгүмө байланыштуу ошол бийди тыштаганга аргасыз болгом. Азыркы учурда ошону кайра алып кетип жатам, профессионалдуу түрдө машыгып жатам. Анан ошол чыгарманын ичинде мен дагы өзүм дүн мындай нерсемди киргизейин дегем да. Жөн эле ошол чыгарманы алып түшүрүп койбойчу. Түшүргөндөн сырткары мен өзүмдүн мындай кызыктуураак болсун деп өзүм билейм ошол. Кайсы стилде билесиз ошондо? Латина Америка стилинде билем. Жылдызбек менен килип кетет деп. Буюрса, азыр клип тартып аткан учурубуз, ошол жактан баардык эмгектерибизди көрсөңүздөр болот, бааласаңыздар болот. Аз калган экен да. Клибиңизди күтөбүз биздин каналга дагы, Жылдызбек. Кудайым буюрса. Алып келгиңиз биздин Медиаманас каналыбызда дагы, клибиңиз буюрса ойнолуп көрүнүп турсун. Рахмат. Убактыңызды бөлүп келип, кызыктуу маек куруп, колуңузду ойнотуп, күйлөр чертип бергениңизге ыраазычылык билдирели. Биздин эшигибиз ачык. Буюрса бир эфир менен чектелип калбайлы, кызматташтыгыбыз арта берсин. Кудайым буюрса, сиздерге да чоң ыраазычылыгымды билдирем. Чоң рахмат, элим менен ушундай жакшы бир мүмкүнчүлүк түзүп берип атканыңыздарга ыраазымын. Ишиңиздерге ийгилик, сиздерге дагы. Сизге да ийгиликтерди каалайбыз. Колуңуз оорубасын, бармактарыңыз, манжаларыңыз чарчабасын. Айтканыңыз. Бизди сүйүнтө эле жүрө бериңиздер дейли. Ал эми Жылдызбек экөөбүз эртеңге чейин кош айтышабыз. Буюрса, биз менен бирге болуңуздар. Мына көшөгөбүздү Яни чыгармасы жапсын, анда Чолпон Мелисбекованын аткарысында.